Өзгөчө кырдаалдар министрлиги ысык көлдөгү пансионаттардын бирине конгон тиги учак боюнча комментарий берди. Маалыматка караганда 25-июлда Airbus H145 тиги учагы ысык көл облусуна учуп кеткен. Ал облустун инфраструктурасын өнүктүрүүгө багытталган максатта чет элдик инвесторлор ижарага алып учушкан. Ушул жылдын 17-июлунда түзүлгөн келишимдин негизинде учуу убактысынын толук ижара акысы төлөнгөн деп айтылат билдирүүдө.